Bayta atam деген кыргыз элине эркиндик алып келген, эркиндикке бошоткон баатыр аталарыбыздын бири Bayta ata. Bayta atam 1823 жылы төрөлүп, 1886 жылы каза болгон. Bayta atam деген бул күмбөсүн түрүгесинде салып кеткен. Элге эркиндик кайсы бир жылы эркиндик келет кыргыз элине. Ошондо Куран окуп мечит катары салынганда Дөбөчөгө өзүнө. Акылмандуулугу менен баатыр киши болгон. Анан мечит катары салган намаз окуп, Куран окулуп турат деп салынган. Мечиттин өзүнүн жаткан жайы бул жерде жок. Бул жаткан жайы могу жерде Дөбөчөдө. Жашыруун коюлган. Анткени бул хандарды илгери эме кылып касып өрттөшкөн. Ошон үчүн бул Bayta атам билген ушу 41 чоросуна тереңирээк кастырылып, тереңирээк көмүлүп жашырын коюлган. Эч ким билген эмес. Могу тоо Карал Дөбөсү деп айтылат. Ушул жерде кыргыз элин бүт карап, чүйөрөнү бүт көрүнгөн. Ушул жерде коргону болгон экен үстүндө Дөбөдө. Bayta атамдын боз бөлтөгү ушул. Ушул жер. Анан өзү ата чыккан, Bayta атам кичинекейинде эле баатыр болгон. Өзүнүн тайлары Таластан болгон Bayta атамдыкы. Балыгыбыз атам экөө дос болуп, балыгыбыз атамды Манасчы. Дос кылып бияка 15 жашында алып келген баатырлыкта чогуу жүрүшкөн. Жоону жеңген Bayta атабыз. Ошондо кыргыз элине эркиндик алып келип, рахмат ууланы өлтүрүп, өзбектер кыргыз элине кыйнап турганда, бизге Bayta атам, эркиндик алып келген Bayta атам болгон баатыр атабыз.